Кызылкая шаары тажылуу илдетке каршы эмдөөнү жүргүзүү боюнча жакшы көрсөткүчкө ээ болууда. Анткени мурдагы мезгилге салыштырмалуу эмдөөдөн өтүүнү каалаган жарандардын саны өскөндүгүн саламаттыкты сактоо кызматкерлери белгилешет. Илдетти дарылагандан көрө аны алдын алган жакшы дешет дарыгерлер. Кыргызстандын калкынын дээрлик 40–50% эмдөөдөн өткөндүгү айтылат. Азыр мисалы бизде Кызылкая жалпы дарыгерлик практикалык борборунун ошол кызыл зонасы жабылган, бир 15 күндөй болду, бир дагы оору жок. Анан кабыл алуу бөлүмүндө дагы азыркы күнгө кайрылгандар жок да, ушундай. Бул бир эле тажын илдет эмес. Мисалы буга чейин туберкулез, кызамык, көп ооруларга, жугуштуу ооруларга ошол эмдөө жүргүзүп келе атпайбы? Ошон үчүн эми элдерде биринчи ишенич болуш керек да. Ооруну жуктургандар азайды деген менен медицина кызматкерлери калкты эмдөөгө жигердүү катышууга үгүттөшүүдө. Бүгүн да ушул максатта шаарда акция өткөрүлүп, 200 медицина кызматкери катышкан жөө жүрүш жасашты. 2020-жылдан баштап биздин тургандарыбыз бизде Кыргызстанда эмес бүткүл дүйнөдө канча өлүмдөргө адамдар учурады. Бул оорулардын алдын алыш үчүн бардыгы биздин илимпоздор атайын вакцина иштеп чыкты. Ушул вакцина иштеп чыгып, биз элдерге ушул вакцинди ковидке каршы жасаганыбыздан кийин ушул өлүмдөрдүн саны азайды. Кызылкая шаарында учурда Кытайдын Sinopharm, AstraZeneca жана Moderna, Pfizer, ошондой эле Казакстандан келген кошумча вакциналар менен калкты эмдөө уланууда. Вакцинадан өттүк 2 жолу. Жакшы оорубай эле жүрөм. Бала чакамды бардыгын колу кошуларды агыла жакшы оорубай эле жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Декабрдын канчасы экен эсиме түшпөйт. Декабрь айында алдык. 2 дозадан алдыңыз. Ооба. Кандай сизде жеңил өттү? Кандай эч кандай ал билинген деле жок, укол кылган. Анан эч кандай мага бир реакция берген жок. Ден соолугуң давлениең деген, анан ошон үчүндүр. Анан элди да чакырып келеттим, ал бекер мындай вакцина алыш керек деп эсептейм. Анан Кыргызстанда тынчтык, амандык, азыр акыбалды көрүп турасыздар. Шаардан өмүр сакчылары эмдөө жасалгандан кийин илдетти жуктуруу алгандарда өлүм коркунучу азайды дешет. Жөө жүрүш акциясына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү түздөн түз катышты. Социалдык маселелер боюнча шаардын вице-мэри Мирлан Айтматов медицина кызматкерлери менен биргеликте борбордук көчөлөрдө лозунг жана плакаттарды көтөрүп, эмдөөдөн өтүү зарыл экендигин үгүттөштү. Бактыгүл Мирадилова, Алтынай Шабиддинова, Ислам Толубаев, Нурнюс, Баткен облусу.